Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирдим. Бул сайтка 11 доллар акча салдым. Акча салыш үчүн мына бул жерди басасыздар. Бул жерден адрес алып, ушул адреске которуп алабыз акчаны. 3 мүнөттүн ичинде түштү. 11 доллар салдык, себеби VIP 1 тарифи 11 доллар экен, бизге VIP 1 берилди. Эми бул жерге кирип, задание аткарабыз. Задание аткарыш үчүн бизге VIP 1 берилген, бул жерде эле басып коебуз. Бир эле задание аткарат экенбиз. Азыр күтөбүз, задание аткарылып атат. 17-18% түшүшөт экен, 11 доллардын 17-18 проценти түшөт экен. Азыр канча түшөт экенин көрөбүз. 1 доллар 96 цент түштү. Эми ушул акчаны чыгарууга коелу. Withdraw ду басабыз, акчаны чыгарууга коебуз. Адрести Bybit биржасынан алып, мына, достор, 1.9613 деп бул жерге жазып алдым. 1.9613 деп бул жерге паролду жаздым. Без комиссия чыгат экен. Азыр акчаны чыгарууга коебуз. Мына, акча успешно кетти. Азыр акча түшүп калат. Мынакей, 1 доллар 96 цент. 11ден 38 мүнөт өткөндө чыгардык. Мына, достор, 11ден 38 мүнөт өткөндө 1.96 доллар чыгарууга койгон. Биздин балансыбызга мына канча койсок, 1.9613 койгонбуз, 1.9613 биздин балансыбызга келип түштү. 2024, 04-ай, 05и, 11ден 39 мүнөт өткөндө, 1 мүнөттүн ичинде биздин балансыбызга түштү акча. Мына, ушул сайттан чыкты. Сайт акча төлөп берди, 1 мүнөттүн ичинде акчабыз түштү, достор. 11 доллар салып, 17-18% иштейт экенбиз. Ошондо бизге бүгүнкү процент, бүгүн 1.96 түштү. Аны чыгарууга койдук, 1 мүнөттүн ичинде акча түштү. Эми тарифтер боюнча VIP 1 тарифинде 11 доллар салып, 17-18 процентин иштесек, VIP 2 тарифинде 44 доллар салып, күнүнө 18-19% иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3 тарифинде 222 доллар салып, күнүнө 19 проценттен 20 процентке чейин иштейт экенбиз. VIP 4 тарифинде 666 доллар салып, күнүнө 20 проценттен 21 процентке чейин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 5 тарифинде 1888 доллар салып, күнүнө 21 проценттен 22 процентке чейин иштейт экенбиз. VIP тогузунчу тарифке чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 1 тарифин сатып алдык. 11 доллар салып, 1 доллар 96 цент иштеп, чыгарууга койдук. 1 мүнөттүн ичинде акча түштү, аны көрсөттүм. Анан, достор, бул сайт кызматташкан ушул биржаларга бар болсо, ушул биржалардын бирөөсүнө чыгарсаңыздар болот. Анан бул жерди басып, команда түзүп да иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Анан кошумча инвестиция да кылып иштесеңиздер болот. Мисалы үчүн, 5 күнгө 10 доллар койсоңуздар, күнүнө 10% түшүп турат экен. Ал эми 30 доллар койсоңуздар, 10 күнгө 11 доллардан түшүп турат экен. Ушундай инвестицияларды карап чыксаңыздар болот. Достор, акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Мен өзүм деле эң кичинекей гана тарифтерин алып иштейм, себеби риск бар экенин билем. Анан ошол, достор, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Канча адам катталганын мына бул жерден көрсөңүздөр болот. Мынакей, бул жерди бассаңыздар, админ менен байланыша аласыздар. Ал эми бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандай аласыздар. Биз бул сайтка 11 доллар салып, 1 доллар 96 цент иштеп, акчаны чыгарууга койгонбуз. 1 мүнөттүн ичинде түштү, аны видеонун жүрүшүндө көрсөттүм. Ошол, достор, акча төлөп берди. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.